Эми Жалал Абад областы Манас шаары болуп өзгөрүп калса. Жалал деген, Жалал Абад деген терминдин айланасында теория жок. Жалал Абад шаарынын мэри Эрнисбек Ормоков сессияда калаанын аталышын Манас шаары деп өзгөртүүнү сунуштады. Администрациянын жаңы имаратында шаардык кеңештин алгачкы сессиясы өтүп, депутаттар Жалал Абад шаарын Манас шаары деп өзгөртүүнү бир добуштан колдоду. Урматтуу депутаттар, буга чейин биз элдер менен кезигишкенде дагы эл тараптан дагы сунуш түшкөн. Буга чейин бир топ аксакалдардан дагы сунуш түшкөн. Ошонун баардыгын эске алып, бүгүн ушундай сунушту, мынакей, элдин сунушун эске алып, сиздерге киргизип атабыз. Эгер бул сунушту макул болуп, бир добуштан колдоп берсеңиздер, биз Жогорку Кеңештин депутаттарына беребиз. Анан кийин ал жактан өзгөртүү бизге келет. Ошон үчүн, урматтуу депутаттар, сиз болбосо дагы. Партиянын ичинен суроо бар эле. Бул идеология туура, Баткенде деле казак деп коюлду шаар. Бизде деле мындай жерден бар эле сунуш. Бизде деле Жалал Абадтан чыккан мындай атактуу аттардан койсок болобу коюп же бизде дагы Курманбек баатырыбыз бар. Эртең Талас немеде чыкпайбы, биз коебуз деп. Жок, эми Манас кыргыз элинин башын бириктирген Манас атабыз болгон да. Ошон үчүн биз суу сууга, өрөөн өрөөнгө, уру уруга, айыл айылга бөлүнүшүбүз керек да. Ошон үчүн Манас атабыз баягы уру уруга бөлбөй, суу сууга, өрөөн өрөөнгө бөлбөй, кыргыздын башын бириктирип келген Манас атабыз да. Ошон үчүн Манас атабыздын астында бир бүтүндүккө келип, ошол Манас деген шаардын атын алып жүргөн кандай бир чоң сыймык да. Анан Жалал Абад областы Манас шаар болуп калат. Жыйында депутаттар Жалал Абад деген аталыш кайдан келгенине кызыгып, тарыхты изилдегендердин пикирин укту. Адистердин айтымында, бул аталыштын келип чыгышынын бир канча варианттары бар жана буга чейин дагы шаардын аталышын алмаштыруу демилгеси көтөрүлүп келген. Төрт уламыш бар. Алардын бири Жалалэддин. Бул жанагы Хорезм жана башка жерлердеги салгылашууларда жеңилип калып, анан кайрадан аскер топтогон жери ушул Көк Арт өрөөнү болгондугу менен байланышат. Экинчиси болсо Кокон хандыгынын мезгилинде ушул жердеги минерал сууларга келип, анан Кокон хандыгындагы катчы Жалалдын аты менен байланышат. Ошол жактагы адамдарды көчүрүп келүү менен ушул жерде кичинекей кыштак пайда болуп, анан өзгөрүп, анан абад кылды, гүлдөттү деген аталыш менен байланышат. Анан үчүнчүсүн дагы айтпай койгонго болбойт. Ошол Кокон хандыгынын мезгилинде өзгөндө Жалал деген кызматчы менен байланышат. Эми аны өтө эле жарыялай бергенден мен, мисалы, негизди көргөн эмесмин. Үчүнчүсү бул диндик пикир менен байланышат, Аюп пайгамбар менен. Ошондуктан бүгүнкү күндө окумуштуулардын арасында дагы ушул Жалал деген, Жалал Абад деген терминдин айланасында теория жок. Суроолор деле жок болсо керек. Анда эмесе Жалал Абад шаарынын атын Манас шаары деп өзгөртүүгө добуш берсеңиздер, макулдук берсеңиздер, урматтуу депутаттар. Каршы жок экен, бар жогу макул, бир добуштан кабыл алынды. Эми биздин тарыхчыларыбыз деле, илимпоздорубуз деле бир тарыхый фактыларга эч качан таянган эмес да. Булар жөн эле уламыштарды эле айтып, өздөрү деле аны моюндап келе да. Анан биз Жалал Абад шаарынын бүгүнкү күндө өзгөрүүсү, архитектуралык көрүнүштөрү, мына өсүп өнүгүшүндө бул элдин дагы мындай суроо талабы болду да, Жалал Абад шаарынын атын өзгөртүп бергиле дегенчи. Бул бүгүн эле же кечээ эле өзгөртүү боюнча сунуш түшкөн жок да, буга чейин дагы эл тарабынан ушундай сунуштар түшүп келаткан да. Жалал Абад шаары деген иш кагаздардын баардыгы өзгөрөт. Эми бул боюнча жогорку жетекчиликтердин тапшырмасына ылайык биз иштейбиз. Бүгүнкү сунушту биз Кыргыз Республикасынын Жалал Абад областындагы өкүлчүлүккө беребиз. Ал өкүлчүлүк Жогорку Кеңешке, депутаттарга алып кирет. Ошол жактан колдоо тапкан болсо, Манас шаары болуп. Кудай буюрса, биздин шаар аталып калат да. Сессиянын күн тартибине төрт маселе коюлган. Ал эми шаар мэри Эрнисбек Ормоков эки маселени киргизүүнү сунуштап, жалпы алты маселе каралды. Анда шаардык кеңештин төрагалыгына Нуртилек Болотовдун талапкерлиги каралып, жашыруун добуш берүүнүн негизинде 37 депутат шайлады. Ал эми төраганын орун басары болуп Назгүл Айдарова дайындалды. Бүгүнкү 13-сессия болду, кезексиз. Жалал Абад шаарыбыздын төрагасын шайладык, зам төраганы шайладык. Ар бир, өзүңүздөр эле көрдүңүздөр, ар бир депутат бир добуштан ишеним көргөзүп, мени шайлап беришти. Алдыдагы пландар боюнча, Жалал Абад шаарыбыздын өнүгүүсү боюнча кандай пландар болсо, аткаруу бийлиги менен биргеликте шаарыбыздын өнүгүүсү үчүн, шаарыбызга кызмат кылганы келдик. Белгилей кетсек, Жалал Абад шаардык кеңештин төрагасы болуп турган Орозбек Турдубеков Кыргыз темир жолу компаниясынын түштүк бөлүмүнүн директору болуп дайындалган. Өз арызынын негизинде сессияда ал төрагалыкты тапшырды. Акылай Карабаева, Шайырбек Зайырбек уулу, «Регион».